2. bölüm. Efes'teki jıyındın periştesine jaz. On koluna 7 yıldızlı karmap, 7 altın şamdaldın ortasında basıp жүргөн mınday deydi. Men işleringdi bilem. Sen meenet kıldın. Götürümdүү boldun. Jaman adamlar menen gelişe alбадың. Elçi bolбой turup, özdөрүн elçi ataşkanlardı sınap görüp kalpın çıkardın. Men üçün köp kıyınçılıktardı başыңан geçirip çıdadın. Çağılıkpadın. Бирок сага bir жерден каршымын. Sen алгачкы сүйүүңдү таштадың. Ошондуктан каерден жыгылганыңды эсте. Ниетиңди өзгөрткөндө баштагы иштериңди жаса. Эгер ниетиңди өзгөртпөсөң, анда келемда шамдалыңды ордунан жылдырып таштайм. Канткен менен сенин дагы bir жакшы жагың бар. Ал Николаевтердин иштерин жек көргөнү. Алардын иштерин мен да жек көрөм. Кимдин кулагы болсо, рухтун жыйындарга айткан сөзүн угуп алсын. Жеңип чыкканга Кудайдын бейишиндеги дарактын түбөлүк өмүр берүүчү жемишинен жегенге уруксаат берем. Смирнадагы жıyындын периштесине жаз. Birinci жана акыркы, өлгөн жана кайра тирилген мындай дейт. Мен сенин тарткан азап кайгыңды, жакырлыгыңды анткен менен сен чыныгы байлыкка ээсиң. Жана өздөрүн биз Кудай тандап алган элбиз деп атагандардын жаман сөздөрүн угуп, кордук тартканыңды билем. Бирок алар андай эмейле, шайтанга караштуу топтун мүчөлөрү. Жакында башыңа келе турган азаптан эч коркпо. Айтып коеюн, силерди сынап көрүү үчүн араңардан bir нечеңерди иблис түрмөгө отургузуп 10 күндөй кайгы тарттырат. Өлүм алдында турсаң да ишенимиңди бекем тут. Ошондо мен сага түбөлүктүү өмүрдү сыйлык кылып берем. Кимдин уга турган кулагы болсо, рухтун жыйындарга айткан сөзүн угуп алсын. Жеңип чыккан экинчи өлүмдөн залал тартпайт. Пергамдагы жıyындын периштесине жаз. Экимиздүү курч кылычы бар мындай дейт. Мен сенин каерде жашап жатканыңды билем. Сен жашап жаткан жайда шайтандын тактысы бар. Ошондой болсо да сен мага бекем ишенесиң. Мага деген ишенимиңден баш тартпадың. Атүгүл силердин араңарда шайтан жүргөн жерде менин ишенимдүү кабарчым Антипа өлтүрүлгөн күндөрдө да ишенимдүү бойдон кала бердиң. Бирок ошентсе да мен сага бир аз каршым. Анткени сенде Балаамдын окуусун карманган адамдар бар. Балаам Балактын Исраил элин күнөөгө азгырууга, аларды буркандарга чалынган, курмандыкты жеп, бузукулук кылууга үйрөткөн. Ошондой эле сенде Николаевтердин окуусун кармангандар да бар. Андыктан ниетиңерди өзгөрткүлө. Эмесе жакында барып, ошол күнөөкөрлөргө каршы оозумдагы кылычым менен салгылашам.
кимдин уга турган кулагы болсо, рухтун жыйындарга айткан сөзүн угуп алсын. Жеңүүчүгө катылган маннадан берет. Ошондой эле мен ага бетине жаңы ысым жазылган бир ак таш берем. Андагы жазылган, ысымдалган адамдан башка эч ким билбейт. Тиатирадагы жыйындын периштесине жаз. Көздөрү алоолонгон оттой, буттары жалтыраган жездей болгон Кудайдын уулу мындай дейт. Сенин иштериң, сүйүүң, ишенимиң, кызматың жана чыдамкайлыгың мага белгилүү. Алгачкы кездегиге караганда азыр көбүрөөк иш кылып жатканыңды да билем. Бирок менин сага бир нааразы болгон жерим бар. Өзүм пайгамбар атаган Изебел деген аялдын башкаларга таалим беришине жол берип жатасың. Ал кулдарымды бузукулук кылганга жана буркандарга, курмандыкка чалынган тамакты жегенге азгырууда. Ага бузукулук ниетин өзгөртүүгө убакыт берген элем. Бирок ал антүүнү каалабады. Эми мына мен аны оору менен жазалап төшөккө жаткырам. Кылган иштерине өкүнүп, ниеттерин өзгөртмөйүн. Мен аны менен бирге бузукулукка баткандарды чоң азапка салам. Балдарына ажал жиберем. Ошондо жыйындардын баары адамдардын ичиндеги ойлору менен жүрөк түпкүрүндөгү сырлары мага белгилүү экенин билишет. Ошондой эле ар бириңер кылган ишиңерге жараша тиешелүү жазаңарды аласыңар. Бирок силер Тиатирадагы башка ишенүүчүлөр Изебелдин тескери окуусун кабыл алган жоксуңар. Анын жолун жолдоочулары шайтан ачып берген терең чындыктар деп атаган окууга аралашпадыңар. Мен кайра келгиче мага болгон бекем ишенимиңерден кайтпагыла дегенден башка силерге оор милдет жүктөбөйм. Жеңип чыкканга жана менин тилегимди аягына чейин аткарганга бардык элдерди башкаруу үчүн атам мага бергендей кудурет берем. Ал алардын үстүнөн карападай быркыратчу, темирдей катуу бийлик орнотот. Ошондой эле жеңүүчүгө таңкы жылдызды берем. Кимдин уга турган кулагы болсо, рухтун жыйындарга айткан сөзүн угуп алсын.